Ой, каякта дем алат, ажеке? Мен дем албайм, мен дем албайм, ажеке. Мен кандай, уулум, жакшыбы? Биз саат эртең менен саат 6да көчөгө чыгып кеткем. Кандай, жакшыбы, тууганым? Кандай, тууганым? Кандай, тууганым? Ажым, сени капа болбой, таарынбасын атайын келдим сени жоктопчу. 31-декабрь күнү те эмеге барганбыз, пансионаткачы, лагерге. А кечээ өтө эмеге барып келдик, Көкүнбийге. Анан сага, сен да усталарыңды жоктоп койбосок, Нурлан таарынат Рахмат, рахмат. деп атайын келдик. Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз, жакшысызбы? Кандай, жакшысыздарбы? Салам алейкум. Кандай, жакшысызбы? Кандай, уулум? Кандай, тууганым? Ажым, кандай, тууганым? Кандай, жакшыбы? Аба, кандай, жакшысызбы, тууганым? Кандай, жакшыбы? Кандай, тууганым? Кандай, тууганым? Жакшы. Эмне болду, оронуп алыпсың? Кандай, тууганым? Келгиле, колду жууйбуз, чай ичебиз. Баскыла, балдар. Бүттүңбү? 10унда бүтөм дегенсиң. 15ине коелубу? 15ине коелу. А все, 15ине анда. Нурлан Акимжанович, 15ине коебуз анда. Кара, кел, жаным. Кандай, эжеке, жакшысызбы? Нурлан, Нурлан. Күндөр жаман, кырсык салып кетпесин. Ат минип, ат Урматтуу куруучулар, урматтуу коллегалар, урматтуу Асан Үсөн бала бакчабыздын жааматы, урматтуу эжеке, мына 2026-жылдын эсебинен мына биринчи көрүшүп отурабыз жаңы жылыңыздар менен. Мына көптөн күткөн ремонт иштери да аяктады, кудай кааласа. Канча мечтать этип, батыраак бүтсө экен деп аракет кылып атып, мына бүтүрдүк. Бүгүн, кечээ, 31-декабрь күнү тетиги Озгурдагы санаторий бар, ошол жердеги иштеп аткан биздин куруучу балдарды жаңы жыл менен куттуктап барып келдик элек. Биздин андан башка дагы куруучулар көп да. Тетиги Көкүнбийден, анан Асан Үсөндөгү балдар: «Шеф эмне үчүн бизге келбейт, бизге деле кетип келсе, келип кетсе жакшы болот эле», — деп айтышыптыр. Анан кой, кой, балдар таарынып калбасын деп, кечээ тетиги Көкүнбийге бардык, бүгүн бул жерге келдик. Бул официальный ачылыш эмес, кудай кааласа, бала бакчаны 15-январь күнү келип ачып кетебиз, сонун кылып ачып. Мен дагы анча мынча катып койгон белектерим бар, алып келип тапшырып, сиздерге балдар менен, ата энелер менен жолугушуп кетем. Бүгүн ушул биздин мына урматтуу куруучуларга чай берип коеюн дедим. Сиздер мынакей, ооба, мынакей силердин жумушуңарды көрдүм, абдан катуу, мынакей суукту суук дебей, жамгырды жамгыр дебей иштедиңер. Силерге ийгилик каалайм, макулбу? Анан кана биздин подрядчик Нурлан? Мынакей Нурлан, бул алтын бала, мына алтын жигит. Кудай кааласа, 15-январь күнү бир татынакай сонун суу тартып менен болот, макулбу? Анда, урматтуу куруучулар, урматтуу коллегалар, урматтуу бала бакчабыздын жааматы, бүгүн эми мындай эле, жогоруда айтып кеттим го, ушул уста балдарга жеке өзүмүн атыман, ошондой эле мэриянын атынан чай берип коеюн деп чечтим, ошол уста балдарга бир аз стимул болсун депчи. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун, ар дайым ушул элдин кызматында жүрүңүздөр, жакшы иштеңиздер, макулбу? Давайте, ийгилик каалайм. Анда уруксат берсеңиздер, бүгүн жума болуп калды, убакыт болуп калды. Азыр биз бир сыйра садикти айланып коелу. Тиги арка жагында асфальты төшөлбөй калыптыр, ошол жерди көрүп коебуз и биз жумага кеттик. Жумадан кийин дагы жумуштарыбыз бар, макулбу? Макул, ийгилик каалайбыз анда, оорубаңыздар. Эмебиз бар, а мына переходубуз бар болчу, бүттүбү? Так, могу жок болчу. Ачыкпы? Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Бул эски кухнябыз. Жанагы сизге каерде ачып бер дедим эле? Азыр бул жерде иштеп турайлы, биротоло кухнябызды жылдырабыз, анан ачып бер деген. А, ну все, кол күйөт. Канча бар? 70 барбы, 65 бар? Бар, 60 бар да. 60 бар. Кудай кааласа, даяр. Эме коебуз, ооба, 15ине даярдайбыз, кудай кааласа, 15ине даярдай. Ооба, сонун болуптур. О, мына эми садик окшоду. Тиги печкени бул жака алып чыгабызбы? Ошол азыр бирөө эле болуп атат да, алып чыгат окшойбуз эми. Алып чыгыш керек да, аны бекер эле аны эметкенде эмне. Ошону азыр иштетип турушат, эртең. А эмне үчүн аякта тамактар даяр жок? Ушул жерден жасадыңар да оокаттарды? Азыр эми 12, 15 ачылыш болсо, 12синен баштап 15ине чейин ал жакта балдарды карайбыз да, ошого бүткөндөн кийин анан тарбиячыларга раздевалка болду, музыкальныйга ушул жактан өтүп, кийинип, даярданып. Бул жакта. Күзгүлөрүбүз бар эле, жасап атышат эми. Бияктан чечинип, мына жака карайт да. Нарактан даярдашат. Хорошо, Ар отлично. бирине ушундай шкаф. Все, главное, бүтүп калыптыр. Складтары. Ай. Так, эме Талант, водоканал. Талант. Так, сиз бир сыйра по своей линии. Водопровод, канализация бир сыйра карап эметип койгула. Горсвет бар, а? Горсвет, светтерин карап койгула. Фидель, сиз болсо отопление карап коюңуз. Бүт урматтуу жетекчилер, по своей линии баарын карагыла, макулбу? Жардам бергиле, бекер жардам бергиле. Тыйын жок бул жердечи. Керек болсо бергиле тыйынды. Бул жерде ошол А, санузел, э? Бул жерде тачка болот, кир жуулат дагы, анан наркы жака. Болду. Эми Кудай кааласа, ачылышта келебиз. Подрядчик Нурлан. Так, Милан Казбаевич, асфальт төшөлүп бүтөт, э? Ооба, асфальт эртең. Мына кара, күндү берди Кудайымчы. Эртең. Асфальтын төшөйбүз. Могу фасадный иштер бүтөт, э? Бүтөт, бүтөт. Уже бул жагы келип калды. Ооба, Кудай кааласа, я. Тос болгон жерди тособуз баягы. Тоскула. Көрсөтүп бердим биздин. Ооба. Чоңураак кылып туруп, склад кылып. Могу жерлер калып калабы? Я. Тегиздеп туруп. Ооба, краскалап койгула. Так, могу бүтөбү эме ким? Бүтөт, бүтөт. Мына жерге келип калды. Урушуп кетпейбизби? Жок. 12сине. 12синде, сен 10уна дегенсиң. Мейли, эми 2 күн. 12синде келип текшерем. 12синде келип текшерем, Кудай кааласа. Эметип, э? Так. А, бул жагы бүткөн, асфальты калды, э? Асфальт. Ой, асфальт эмеге чейин чыгат да. Асфальт бул жерден бүтөт. А алды баягы резиновый покрытие. А бул жагы главный ход. Могу беседкаңчы? Бул беседка. А, бул акырын бүтөт бул деле. Бул кийинки кошумча болду да. Коронанын эсебинен кошумча болду. Ай, хорошо. Бул бүтүп калат, кудай кааласа.